ассалому алейкум арыбаңыздар мен аты жөнім Мернис кыяз мен журналистмен. Парламенттік басқару бізге болбойт екен партияның басшылары өкмөттөгү бір ар қайсы креслолорду парламентте өзара саудалашып мына системада партияның лидерлерінің саудасы қызып ушул чөнтөгін толтырғаннан басқа өлкөгө пайдасы жоқ екен дедік. Бұна президенттік башқару деген системада жашап ә, референдумда ошондой системаға добушубузду беріп, жаңы президенттүү болгонубузга мына жети айдан ашып сегизинчи айга чукулдап баратат байкасаңыз бизде жаңы эрге отурганда бардык президенттерге сын айтышпайт анча мынча мындай кемчиликтерине катачылыктарына осолдуктарына көз жумушат баардык президенттердин ушул ә, мындай баштапкы башкаруу этабында ошондой убакыт өтсүн убакыт берели анан иши көрүнөт дешет да ишин баштаганына аз эле болбоду жаңы эле келбедиби ишине жакшыраак алсын анан баа берели деп айтып турушат мына былтыркы октябрдан кийинки келген президентти дагы ошентип айтып атышат элдин ошондой сүйкүмдүү мындай карызын авансын сезген президент дагы мындай сүйкүмдүү көрүнүүгө аракет кылып карапайым эл арасында жүргөн элди билген элди түшүнгөн элге жаккан образдардан чыкпоого аракет кылып аткансыйт эл болсо бул өзүбүздөн эле чыккан бала экен деп ә, анын баягы түрмөдөгү абактагы көргөн кордуктарын эстеп лампочкам деп эркелетип атүгүл президент өтө жөнөкөй экен өзүнүн машинесинин эшигин өзү эле ачып түшүп алды ысык көлдө эс алып жүргөндөргө жөө басып келип салам берди анан сүрөткө түшүп алайын дегендерге бой көтөрбөй басып барып сүрөткө түштү ысык көлдүн айылында бир айылда жашаган бир блогер балакайдын көңүлүн калтырбай жолукту кучактады стадионго барып эл менен футбол көрдү футболчулардын духун көтөрдү Кішіне бөбөктү колуна ала коюп өпті көтеріп асманга көкөлөттү деген шундай тамшанулар жайын айтады глава государства ознакомился с условиями аға президент садыр жапаров қадыр жапаров провел оперативное совещание садыр жапаровтың мамлекеттик мурда президентке өкмөткө ә, мындай көтөрө чалууларды мындай пиар ә, мактоолорду мамлекеттин акырынан ә, жем жеген пул алган маалымат каражаттар гана жасап келген болсо азыркы мынау планшеттик заманыбызда ал мамлекеттик ә, пиар ошол пиар поездге интернет сайттар ютубтагы ар кандай бийликке жан тарткан майда чүйдө каналдар кошулду да калды шок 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 тез көр президенттүкүндөй деп айтты эле баарынын ашылып ачылып жатып калды темалар шумдук батыраак көр өчүрүп коюшат президент баарын умно жасап койду атүгүл путиндин оозу ачылды президент коркпой эркекче эле айтып салды отуз күн уақыт берем деди бийлик баарын чечип койду акыры тажиктер багынып берді мұнасаға сага ташиев барып куткарып еді. ташиевден бул сөзді, эч ким күтпөгөн эле ал жестко кө айтып салды деген ұшындай, керемет олар. ел ішінен шыққан, елге жаққан, елге сүймөнчү пиар қадамдарды бардық президенттер эле жасап келишкен да азыркысы эмес тагыраагы бийликтин пиар адистери колунан келишинче ошол ажону дейбизби президентти e, бийликтеги башка кишилерди элдик киши эл сүйгөн киши кылуунун аргасын кылышат бул пиарчылардын кадимки эле жумушу бирок эми e, пи пиар пиары менен элекке элей келгенде мындай буудайы өзүнчө топону өзүнчө чыгып калат бийликтин ишинен баардык президенттердин иши окшош эле өлчөм менен өлчөнөт окшош тараза менен шайлоолорду кандай өткөрөт Ә, бийликтин ішіне сын айткан оппоненттерине деги эле өзүнүн ә, сынчыл көз карашын билдирген активисттерге же жарандарга кандай мамиле кылат экономиканы кантип көтөрөт болду ушул эле суроолор ә, президенттердин ишин аныктай турган жөнөкөй бир ә, параметр рге жакшылап олтурсун көнсүн анан сын айталы дегенди менимче коюш керек президент болобу өкмөт башчы болобу облыс облусть бе партия лидериби спикерби коомдо мындай тигил же бул процесстерге қарата, арқыл, оң терс альтернативдүү көз караштар айтыла бериши керек көз караштардын ошол ар тараптуу мындай мозаикасы мамлекеттин багытын туура аныктоого жардам болушу кажет да мамлекеттеги үлкөн чоң кызматта отургандар ошол кызматынан пайдаланып баягыларды камап тыйып чектеп колун кайрып салып колунда турган ушу бийлигине таянып каалагандай тайраңдашканын коюш керек мейли ал бийликте ким отурбасын акаевби бакиевби отунбаевабы атамбаевби жээнбековбу жапаровбу андан кийинки келчү президенттерби эми муну жөн айтып жаткан жок кезинде жапаров жапаров деп кыйкырып жүрүп анан кийин анын саясаты менен мындай бир аз бир аз макул болбой садыр жапаровдун саясатын ачык сындап жүргөн орозоайым нарматова деген активист кыз бар экен ошол кызды оштун аэропортунан онунчу бөлүмдүн кызматкерлери дейби капыл тапыл мындай кармап кетишиптир ал кыз ошол ошко ұшға москвадан атай учуп келіп, өзүнүн бир жакынына топурак салганы келген экен кайра аэропортко келген жерінен, онунчу бөлімнің кызматкерлери аны кармап кетет анан атайын оштон ошол бишкекке машина менен алып келет соц тармакта кыйла бул багытта ызы чуу болуп кеткендиктен эмненин негизинде деген мааниде тиешелүү органдар э, алгызга мындай бир түшүндүрүү иштерин жүргүздүк деген мааниде ушул билдирүү жасап анан кое берилди бул жерде кеп алгыздын кыздын бийликке карата айтканынын мындай туура же туура эмес дегенде деле эмес кеп алгыз кыз болобу башкабы ә, тигил же бул коомдук процесстерге ар бир жарандын өзүнүн көз караштарынын бар экендигинде жана ошол көз караштардын ар бири ошол айткан адамдардын өзүнө мына ошондой сезилген жекече көз караштар экендигинде эң негизгиси ошол жеке ой үчүн эч бир жаран эч бир эркек же аял мамлекет тарабынан негесе сен мынтип ойлоп атасың антип ойлонбой мына моминтип ойлонуп жүргүн антпесе оозуңду тыйып жүргүн деген ошондой маанидеги орой тыюу салуусуна кабылбаш керек анткени адамдын жеке эркиндиги көз карашы конституция менен корголгон эгер албетте өзүбүз -өз жазган өзүбүз -өз кабыл алган конституцияны сыйласақ. жанар акаев жалгыз агасын жоготуп кан жутуп мекенине келген кызды аэропорттон кармап күч менен алып кетишкен эч бир адам адамгерчиликке жатпай тұрған көрүнүш ал коркунучтуу кылмышкер эмес орозо айым жаш экенине карабай кайсы бийлик болбосун өз оюн эркин айтып позициядан тайбаган эр жүрөк атуул жылдыз жолдошова садыр иним бир учурда өзүң мага телефондон айттың эле жылдыз эже орозо айым мен үчүн менин үй бүлөм үчүн көптөгөн жакшылыктарды жасады унутпайм деп эмнегедир садыр сага жакшылык кылгандар ыдык кордук көрүп жатышат ал эми сени каматкандар төрүңдө отуруп бийлик бутактарына барышып чардап жатышат мындай көрүнүштөрдү кандай түшүнсө болот исхак масалиев өзүнүн көз карашын эркин ачык айткандарды камоо алсыздардын коркоктордун иши орозо айым нарматова кезинде жапаровдун таламын талашып анын түрмөдөн чыгышына салым кошкондордун бири мен кээде анын видеолорун көрүп калчумун анын кээ бир мен кошулбайм бирок пикирин көз карашын айтканы үчүн бул чектен ашкандык садыр нуркожоевич камчыбек кыдыршаевич мен сиздерге кайрылам чегинен ашып бараткандарды токтотуңуздар адахан мадумаров бийликти басып алууга чакырык жасады дешет качан кайда кай жерден кыргыздын миллиондогон мыкты уул кыздары сыяктуу өз мамлекетинде жумуш таппай аргасыздан россияга кетип москвада окуп иштеп туугандарына өлкөсүнө жардам берип жүргөн мыкты кыз анын кармалышынын себеби бирөө гана ал өзүнүн пикирин дайыма ачык так билдирип келген бийлик өзүнүн олдоксон кадамдары менен өзү менен күрөшчү каармандары өзү эле кайра мындай жаратып койгонун байкабай калат окшойт ошол кыздын сынына маани берип аны бир олуттуу бир оппонент катары эсептеп кармап кеткенине караганда орозайым деген кыз чынында эле бүгүнкү бийликтин кадамдарын мындай бура бастырбай ойлосо оюнан кетпей аткан бір олуттуу бир оппоненттердин бири окшойт да араң тапқан бийликтердин колунан ә, жулуп кетчү бір коркунучтуу бір күч окшойт ал кыз айтмакчы өз колу менен ылайда ийлеп бутунан башына чейин өз аракети менен жасап жаткан каармандардын дағы бири бұл ә, жеңиш молдокматов былтырғы октябрь оқиғаларында аянтқа келген лидерлердің арасында ал жігіт дагы ошол жанагы манас атанын айкелинин түбүндө ташиевке окшоп садыр жапаровко окшоп жана башка жана башка активисттерге лидерлерге окшоп сөз сүйлөп ошол аянттаг болуп жаткан процесстерге башкалардай эле аралашкан болчу ал азыркы убакта ә, бийликти басып алууга аракет кылды деген айыптоо менен ауақтан абакта түрмөдөн түрмөгө сүйрөлүп жүрөт урматтуу президент мырза сөзүңүзгө туруңуз мына журналисттердин камерасы аркылуу айтамын эл алдына жооп бергенсиз сөз бергенсиз адилеттүү бийлик орнотом деп айткансыз конституцияны ачып алтымыш алтынчы беренени окуп коюңуз кызык аянтка былтыркы октябрда қанша лидерлер ошол топырап жүрді. жүрдү ошонун арасынан жеңиш ә, молдокматов гана бийликти басып алууга аракет кылган болсо аны мыйзамсыз иш кылдың деп бүгүнкү замандын ушу соттору терге кіштері, қамағыштары өкім ычтары өкүм чыгарып атса демек бүгүнкү бийликте отурган президенттен баштап өкмөтү министрлери ми, соттору ар кайсы тармактын мындай замдары баары мыйзамсыз болуп калабы ошондо же кандай жеңиш молдокматов бийликти басып алайын деп басу ала албай калганы үчүн күнөөлүү ал эми башкалар басып ала электе садыр жапаров менен камчыбек ташиев бийликти басып алууга үлгүрүп бирөө президент экинчиси укмкнын ә, башчысы болуп калган үчүн күнөөлүү эмес болуп чыга келе ошондо өтө бир кызыктай логика экен да мамлекет элден салығы төлөнүп аткан үчүн мамлекет ошон үчүн ә, салык төлөп аткан ар бир жаран мейли ал ә, нарматовабы молдокматовбу эшматовбу ташматовбу менин ә, салыгымды элдин салыгын президент кантип иштетип атат өкмөт эмне иштерди кылып атат ошол салыкка эмнелерди кылбай атат кылбай атса эмне үчүн булар өзүнүн ишин так аткарбай ә, жүрө бериши керек деп талап кылууга акысы бар талап кылсын сурасын пикет митинг кылсын чурулдасын бирок мындай короону ашып заборду ашып ак үйдүн ичине кирип туш келгендин баарын талкалабасын деген мыйзам бар ошол мыйзам сакталышы керек эми тосмону ашып өткөн забордон ә, секирип өткөн практика кыргыз демократиясынын тажрыйбасында албетте мындай көнүмүш эле болуп калган нерсе бирок ошол тажрыйбанын мындай чет четин көрүп калган азыркы бийлик бирөөнү тыярда кармап кетерде бийликти сындагандарды кармап суракка аларда мурда биз кантчи элек биз сын айтканда бийликке ачуу кеп айтканда эмне болдук эле мурда деп өздөрүнө өздөрү бир суроо берип дагы койсо жакшы болот эле керек болсо кана жыйырмаң чыгабы мени менен баскыла азыр барып туруп бийликти алабыз алыш керек алыш керек алыш керек булардын негізгі мақсаты қатары мен ушуну белгілеп айтып кеткимкет келеді бизди тордың артында кармап тұру ғана мақсат болған бүтіндей республика уже билди кумтөр эмне болып жатқанын билди да эгер биз камалып калбаганда мынчалык деңгээлде билмек эмес экен бизде убагында бийликтен запкы жеп қордық көріп чындыкты айтып жүріп ақыры қамалып анан қайра елдің баягы күчү менен шығарылып чыгарылып бийлике отурган президенттердің ә, мындай бір сынды қау, қауыл алуда баарынын бір оқшаштығы бар да оппозициядан келип бийликте олтурса деле өзүн құдай оппозициямын дешеби ішіне карата сын айтылса еле мен керек болса мұрда қордолғамын, сапқы жегемін, кезінде момундай шындықтарды айтқамын деген эле бүт бийлик колунда турса дагы мурунку оппозициялык образдан чыкпай сындын көбүнө теригишет сынга чычалашат анан арға кеткенде ошол сын айткандарды коркутуп камап мурункулардай болуп тыйып башташат ооба сен бийликти сындайм деп түрмөдө қамалғансың. ооба сен эл деп күйүп жангансың ооба сен элдин кызыкчылыгын коргогон ә, маселелерди көтөрүп атып ден соолугуңан кыйла жарағансың жакындарыңан айрылғансың, ә, сені керек болса өлтіріп кете тұрған ұшында бі? бір кооптуу учурларга кабылгансың анын баарына эч ким танбайт ал тарых бирок билік колуңа бийлик биліктің бийликтин чокусунда ба демек сындарға чыда сындарға жооп бер сабырдуу бол чыдамкай бол терең бол кенен бол сен бийликке келгенден кийин сени ошол бийликке кондурган бір төрт беш жақын досуңдун эле президент эмессиң сен түрмөдө жатқанда сага тамақ киргизип тұрған, ет май киргизип турган мындай бир ә, байлардын эле сөзүнөн чыкпагыдай сен ошолорго гана милдеткер карызкор эмессиң президенттик шайлоолор болгондо мен ал кишиге ишенбейм ага добушумду баарыбир бербейм деген ошондой бир катмар дагы шайлоонун тыянагына баш ийип президент болгонун эми ага ишенгендер менен катар ага ишенбегендердин да президент экенин ишенбегендерди ишендирүү анын мындай башкы жумушу экенин бийликтин чокусунда отырған киши унутпашы керек го эми ишендирет десе мындай камап тыйып коркутуп сөмөй кезеп айдакчыларын айдатуу эмес өзүнүн бир калыс иши Залқар, терең жумуштар менен ишендиргени оң болуш керек аман болуңуздар ар кимибиздин ар кыл көз карашыбыз бар ар бирибиздин ички ниетибизде өлкөбүз мамлекетибиз оңолсун деген аппак ниет бар Құдай барына тараза буюрса баары жакшы болот деп ниеттенели